Ассалому алейкум, туугандар. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго ушундай болгон Ford Galaxy келди. 95 жылкы, 2 куб, туугандар. Вложение анча мынча по ходовке и гидроконденсат аябай катуу уруп атат, туугандар, аябай катуу уруп атат. Нурс автосалонго келгенде от алганда чочуп алгыла, болгону айтып атабыз. А так по кузову мындай шпаклевка тигүү жерлер деген жок. Салон ичи да көрсөтүп коелу. На механике, левый руль, аябай даңкыган панель менен, короче. Артынан да өткөндө үчүнчү ряд сидений негизи бар, но жок да. Бул жактачы үчүнчү ряд негизи болуш керек болчу, үчүнчү ряд сиденье жок, чисто багажникте жасап койду. Мына ортосу мындай болгон, кенен, ар бир адам өзүнчө отурган. Титановый диска, нормальный практически парковка жок, оформление смело бар, туугандар. По кузову мына өзүңөр көргөндөй эле. Жылы 95-жылы, эки куб, на механике, Galaxy ушундай келди. Баасы 185 000 сом болуп атат, туугандар, 185 000 сом баасы болуп атат. Кимге кызык болсо, машина Нурс автосалонунда болот, прямой келесиңер дагы көрөсүңөр. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Безумный Макс киносун көрдүңөр эле, туугандар, ошол машина келди. Вообще, туугандар, мындай как она есть айткандачы, азыр машинаны биз негизи эле как она есть айтабыз да любой машинанычы. Анан эми моуну айтсам, эйиз таарынбасын, жаман көрбөсүн. Технически жакшы экен, бирок технически жакшы, ошол жагынан баа бердим. Бирок рост постоянный деген бар го, ошол машина могу да, туугандар. Постоянный рост болосуң да, бирок эме жагынан, нерв жагынан постоянный рост болосуң да, туугандар. Короче, капоту мына эмне десем болот эми, бампери кара, машина өзү молочный, капоту көк экен. Анда да закрепкалар менен. Мына Москвич чыгарган жылы канча эле, досум? 96. 96. 1.8. А, 1.8пи? 1.8. 1.8 экен. Булар көбү 1.5 болот, бул 1.8 экен. Анан мына көрдүңөр, туугандар, эшик ачма жок, постоянно моундай терезеңер түшүп жүрөт. На титанках зато, на титанкалар. Титан. Полный төртөө тең титан. Төртөө теңби? Койчу эми, ичин айтып бергенде эмне, туугандар, бул жерде самый главный, туугандар, бул жерде самый эң башкысы рулу бар экен, туугандар. Ошол эле кызы эметип атты, сүйүндүрүп атты да. А так баягы эле Москвичтин салону, туугандар. А мына моундай болгон пищалкасы бар экен. Рос, рос, рос. Ошо, туугандар, дагы эмне дейбиз? А мына могу өзүнүн мындай борту бар экен, мини борт, бирок чирик пириктери деле жок экен. Болсо деле, может, жасаган мүмкүн, бул бээрин карабайсыңар, жасалгандай да. Так, борту бар экен, борту деле нормальный. Мына, туугандар, беш алты кой, бир эшек салып алып жүрө берсеңер болот да. Мына баягы запас постоянно, бул унутуп койгонмун, постоянно өчүп калат, значит, бензин түгөнүп, карабай айдайт, значит, соляркасы. Бул жагы эме, мына мен айылда туалетиме кирип баратканда ошондо замок деп атып бердичи, ошону ачып, ошондой экен, ачып киребейт. Мына, а так эмне дейбиз, туугандар? Бирок, туугандар, бир эмнеге кайтып атам, айтайынбы? Потолок баа менен келди да эми, туугандар. 145 000 дейт, туугандар, 145 000 дейт. Реально айтканда, болор баасы 140 000, андан ылдый бир сом түшүп берип койбойм деп койду ээси. Короче, Москвич, 96-жылы, 1.8 карбюратор, мотор. Анан неме болуп атса, Жакшы. баягы состояние технически жакшы, бирок состояние технически бүт эле жакшы, туугандар, от алат как бы. Мына ээсине чалып айта берсеңер болот, тууган, машинаң кымбат деп жөн эле чалып айтып койгула бир эки сөз, туугандар. А так биз деле аны айтканбыз. Нурсултан салон дайыма кызматыңарда, туугандар. Көрүп атасыңар, канча деген машина шытырап кетти. Мына жерде турган пятерка да кетти, туугандар. Бүт мына мыягын баары бүт пустой болуп калды. Так что машина алып келе бересиздер, туугандар, биз дайыма кызматтабыз, суббота күнү выходной. А так Нурсултан салон всегда кызматта, туугандар. Чек чеген Венто бар, туугандар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонуна Mazda Capella келди. Туугандар, 99-жылкы, 1.8 объемда, технический вложение жок. Короче, туугандар, по ходовке бир пыльник деле алмаштырып коюш керек болду. А так по кузову кичине вложение бар и реальный баа менен чыгып атат. Титанка жок, железка, передний зима резина. Ичинде салонго өткөндө левый руль на механике, передний электропакет, кандай тоннельдер, айрык пайрык жерлер жок. Лобовойдо кичине трещина бар, потолок сатолоктор полный таза, туугандар, сиденьялар полный таза, жакшы, приятный, опрятный дегендейчи. Мына артынан деле өткөндө эч кандай пятна сятна жок. Обычно башка машиналарда артынан пятналар болуп калат да, поливач. А так мунуку нормальный универсал. Багажник полный вместительный. По кузову ошондой моменттер бар да, туугандар. Анан азыр еще по кузову көрсөтүп коебуз электрде. Мына полный астында чирик жок, короче, стакан лонжондор полный таза, чирик мирик жок, запаска даңка, баллонник полный бар, полный берилет. Мына по кузову мына мождан порогто ушундай болгон, лопаться этип, чирип баштаган жердин бар да, туугандар. А так Mazda Capella универсал. 1999-жылкы, 1.8 на механике, туугандар. Мотор, коробка в идеальном состоянии. Баасы 260 миң сом болуп атат, туугандар. Кимге интересно болсо, бул машина рекламага келип атат. Ээсинин номери экранга эле жазабыз, ээсине прямой чалгыла, сүйлөшкүлө. Вариант рассрочка жок, обмен жок, туугандар, только наличка. Нурс автосалон кызматта. Баарыңарга ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. На автомате машина издеп аттыңар эле, мына автомат менен келди. Аял киши айдаган машина издеп аттыңар эле, мына бул дагы айдаган, аял киши айдайт. Ити менен издеп аттыңар эле, мына ити менен дагы, мына аял киши айдайт муну дагы. Жакта досум турат бул жакта. Чо там, досум, эмне болуп атат? Мына автомат теппейт, туугандар, вообще. Мына Nissan Primera. Эмне болуп атат, досум? Алейкум, брат, как сен, досум? Жакшы, жакшы, досум, өзүң кандайсың? Что там, эмне болуп атат, досум? Эмне болуп атат, досум? Люгу бар экен мына. Люгу бар экен. Nissan Primera 2003, 1.8, правый руль, на автомате. Автомат издегендер, ау, салам алейкум силерге. Мына автомат келди. Буну аял киши айдап жүргөн, так что аял кишилерге самый раз Nissan Primera. Объем канча, досум? 1.8? 1.8, правый руль, на автомате. Вложение по кузову, по желанию да. Мондай вот, короче, шпаклевка жарылган моменттер бар, анан тетиякта да жарылган моменттер бар, туугандар. А так мына титановый диска коюлган, ичи салонду мына бир сыйра мындай самолеттун панелин артып коелу. Кнопкалар толтура го. Мына арт жактан эле чехол как положено полный салынган. Хэтчбэк да булчу, туугандар, хэтчбэк болуп кетет. Короче, фара маралар бүт полный целый. Вложение эмне технический, досум? Технический жок вложение. Мына, брат, по кузову могул жер көрсөтөй, шпаклевка жарылып атат, шпаклевкаларчы, и капотто шпаклевка жарылып атат, туугандар, как оно есть айтпай эле. А так технический вложение жок. Мотор, коробка бар жогу зың, коробка теппейт, жакшы, жумшак, плавно которулат, бүт полный жакшы. Баасы 330 миң сом болуп атат. Бул машина рекламага келип атат, туугандар. Ээсинин номери экранына эле жазабыз, экранына жазабыз, ошого прямой чалгыла. Обмен, рассрочка жок, туугандар, только Жок, обмен бар деди, досум. Обмен бар. Обмен бар дейт, обмен бар дейт, анан эме көрөбүз дейт. Ээсинин номер жазабыз, текшере бергиле, ошол жака чалып, Нексиядан баштап ыргыта бергиле варианттарды. Ассаламу алейкум баарыңарга. Что там, досум, сатылдыбы? Сана, сана, адашпа. Ассаламу алейкум. Что там, байке, ассаламу алейкум, кандайсыз? Машина буйрусун, байке. Алейкум салам, кандай? Мына буюрса, алып атабыз Мазданы. Бир эки сөз да биздин Нурс автосалонго, байке, айтып койсоңуз. Силерге эмне дейм, ишиңерге ийгилик. Жакшы жакшы машиналарды алып келип саткыла. Элге чтоб доступно болгондой болуп мындай. Всё, эл буюрса, көтөрө байке. алгандай болуп. Айтканыңыз келсин, байке. Буюрса. Ишиңерге ийгилик, силерге салам. Машина кут болсун сизге, байке, жакшылык айдагыла. Машина бузулбасын, кичине карап карап эме кылып койгула, по техника. Так алып келе берди, туугандар. Буюрса, мына көрүп атасыңар, уже көп видеону, чын машиналар сатылганды көп видеону чыгарбай алып чыкпай атабыз да. Анан азыр мына кой видеолорду эле тартып баштаган. Көп мындай машинаны алган адамдар да өздөрү чын видео түшпөй эле коеюнчу деп эме кылат да. Анан машина видеону тартпай эле мындай эле кетип атат. Машиналарчы алып келгиле, толтура место бошоп калды, толтура место бошоп калды, алып келе бергиле. Бүгүн мына воскресенье, буюрса, элдер мына эртең менен таң атпай биз уже соода кылып атабыз. Машина сатып, мына шытыр шытыр эле кетип атат. Так что алып келгиле, Нурс автосалон постоянно кызматтабыз, дайыма. Нурсту да тартпайын. Жок, тартпай эле. Салам алейкум, досум, экөөбүз учурашып коелу. Так что Нурс автосалон кызматта. Мына Мазда да буюрса кетти. Байкеге эми буйруду да, байке, канчадан бери Мага турат? буйруптур, мага. О, байке, канчадан бери көрүп Байке, канча күндөн бери? Тартсам, мына байке кантип түшөм дейт. Барып мал базарга барып, мал сатып эле сразу келди. Эртең менен мен кичине уктап калдым, салонду кеч ачтым. Келсем, байке да урушуп, эмне кеч ачып атасыңар деп, каякта жүрөсүң? Байке, канча күндөн бери ошо Мазданы чалып аттыңыз, айтыңызчы мына өзүңүз. Ай, 4 күн болду. 4 күн болду, 3 күн болду, мына күндө чалып атты да байкечи, мындай Мазданы сатпа, сатпа, сатпагыла, сатпагыла, мен алып кетем, алып кетем, базар күнү болсун, базар малын сатып эле алып келем деп. Мына малын сатып эле келиптир. Буюрса, байке, сиз дагы уялбаңыз бок соктон, байке, бокто берекен бар, ошо бокто, байке, малда ошо берекен бар. Сизге да машина буйрусун чын, байке, чын жүрөктөн жакшылыкка айдаңыздар. Буюрса, биз кызматтабыз, келе бересиздер.